Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары. Бүгүн 3 февраль 2024 жыл, туугандар. Биз Куршап мал базарындабыз. Куршап мал базарынан буюрса жылкыларды, бээ байталдарды катар көрсөтөбүз. Бүгүн жылкы бир аз азыраак, туугандар, күндөгүдөн азыраак. Азыр чекеден көрөлүчү. Бакыт ака базарга түшүптүр. Бакыт ака, канча берип койдуңуз, ака? 110 000 эне балага. Эне балага 110 000 бердиңиз. Бул экен, а? Мына, эне балага 110 000 бердим дейт Бакыт ака. Экинчи туучу дейт окшойт. Мына, экөөнө 110 берип атат. Бербейм дейт. Туура келбей калат дейт. 110 000. 110 сурап атат экен. Мына жакта дагы. Болуп турган. Эне мезгилеп өспөйм. Канча берип атат? 110? 110 берип коюптур мынага дагы. Мына, эркек тай экен. Тай эркек экен. 110 000 сом берип атат экен азыр мынага. Соода болуп атат. Мына, ушул атты багып атат экен азыр. 81 000 сом берип коюптур мына атка. 81 сурап атат экен. Бербей атат. Дагы жакын калды, аз калды деп турат. 81ге сурап атат. 81ге болбой калат дейт. Канча экен бул ат? 200 000 кеми бар дейт. 200 000 кеми бар. Сиз тартпайлы, ака? 200 кеми бар дейт мынаны. Качан сен аны? Жашы канча мунун? 5 жасы. 5 жасы. Азыр ушуну багып атышабы? Мынага 110 000 бердим, башталышы дейт. 110го бербей атат. Жаныбар. Негизи жакшы нерсе экен. 110 000 берип коюптур. Мунун жашы канча экен? Жаңасы. Акчасы канча? 110 000 сом. 110 000 дейт, туугандар, мына. Каердин аты? Шагымдан. Куйругун жайып алып, жүрүшү жакшы экен жаңасы. Шагымдын жылкысы экен. 110 000 кеми болот. Силерденби? Номер айтып койгун. 509 06 37 90. WhatsApp бар, а? WhatsApp бар. Мына. Өзүңүздөр көрөсүздөр. Буту таза, а? Туяктары. Мына. Чыйрак экен. Куйругун жайып алып, жүрүшүнүн алып жүрүшү дагы сонун. Өзүңүздөр көрөсүздөр. Жаныбарды. Канча экен, аба? Ассаламу алейкум. Атасы, жакшысызбы? А? Экен, таанышпы? Канча деп атасыз, аба? 130 000 сом. Жашычы? Быштыбы, а? Бышты экен, туугандар. 130 000 сом дейт быштыны. Быштыны 130 000 дейт. Артынан да көрсөтүп коеюн. Бышты. Канча экен бул ат? 120. Сизденби? Жашы канча экен мунун? 2 асы. Улагы. Улагы бар дейт. Буту тазабы? Таза дейт. Жактар. Тынч. 130 дедиңизби? 120 000 сом дейт, туугандар. Каерде адрес? Мырзаарык. Номериңизди айтып коюңуз. 75 000 36 36 18. Интернетке мындай мынанча болсо бере берем деп койсузбу, эгер эме баасы чечилген болсо, дейт болсо. 95ке. 95ке бере бересиз. 95ке чыштыр бере берем дейт. Айтылган номерине көрөсүздөр. Азыр дагы уже бирөөсү армап атат. Канча экен, ака, бул бе? 130 кеми бар. 130 кеми бар. Боозбу? Бооз бе. Мартта туйт буюрса дейт. Канча тууган бе, ака? Жаш. Ичиндегиси алтынчысы дейт мына. Бээни көрүп атасыз. 130 000 сом кеми бар дейт. Чоң бээ экен, жакшы. Мына, кара бээни көрөлү. Канча экен мындай? Эне болабы же эки бөлөкпү? Жууна 140 бербек. Жууна 140тан берди. Мынау 140. А, экөөнө десеңиз, жууна, ооба. Бул жаш канча бунун? Жазга. Жазга кунанбы? Мыналчы? Бышты айталы экен, туугандар, мына экөө. Экөө билбейм баласы. Экөө бир эле бээнин баласы дейт. Наркы биринчи, мына экинчиси болот окшойт. Кайсысын багып атат? Жоктоп койсун. Ондай эмес, мен салсам бер. Кайсысын багып атат? Наныбы? Мен жетим өскөм, койгулагыз. Канча 1000 сом берип атат? Мен 1000 сом берем керек. Чын, ондай эмес. 5000 берсеңиз эле бербейт. Мен көрүп. Алыстан көрүп. Булар акыркы адамдар. Бул жакта yapalım, бул жакта yapalım. Кыскасы. Бул киши багылып аткан. Бул багып мен аз буякта айтканда. Бул киши келип сөз аралашканда бул киши айтты. Күтүргөн дегендей бул адам бул 80-ге көтөргөн жок. Мен оозума 80ден ашып чыгарып алдым. Өзүм чыгарып алдым. Бул жак багылып атканда. Мынаны багылып атат экен да. Багылып атат экен. Ошону укпайдым да. Баасын айтып атат го. Канча деп атасыз, ака? 100 дедим мен. 100 000 сом. Жашычы? Пышты айтал экен мындар. Пышты айтал. Семиз экен. 100 000 кеми бар дедим, эми сурайт дейт. Тай канча экен, ака? Байтал. Байталбы? Канча бул? 65. 65 000 сом дейт мына. Кале тайбы? Кале тай 65 000 сом сатам дейт мына. Секин, үргүзбөң. Канча экен бул? 60 000 сом. Эркекпи? Эркек. Эркек. 65 000 кеми бар дейт. Мына. Бийлер канчадан экен, ака? 100 000 деп атабыз. Мына чоңун 100 000. Экөө тең 100 000ден. Наркысы семиз экен. Бул жашыраак да? Жашыраак. Жашыраак. Союшка. Мына жашы экен? Кунан. Кунан. Кунан байтал дейт. Мына. 75 дейт. Була болбойбу, чын айткан жок, азыраак коюп берген. Канча бердиңиз? 70 бердим. 70 000 сом бердим дейт. 70ке бербей атат дейт. 70ке бербей атат экен. Ана таптаза го жаныбарлар. Канчадан экен булар? Ассалому алейкум. 70тен экөө тең элеби? 70тен. 70тен. Мына эркекпи? Бири эркек, бири. Бири эркек, бири ургач. Калта тайлар. Таптаза экен жаныбар. Талаада жүргөн окшойт, а? Үйдө эле таза караптыр да мына. 70тен кемдери бар дейт. Мыналар. Канча бердиңиз? 62 000. 62 000 сом берип коюптур мынага. Жомарт, кел ушуну сарыла. Бар. Айтат, соода болуп атат. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Тайлар канчадан болуп атат, ака? 80ден болду. 80 000ден. Жаштары? 68ден бери. 68ден берди. Жаштары кандай, ака? Жазга кунандар. Жазга кунандар дейт ондарына. Экөө тең. Көкүрөктөрү, арканкы соорулары дагы келишкен тайлар экен. Акабыздын номери бар бизде. Кайрылсаңыздар дагы болот. Номерин беребиз. Канча экен качка, ака? 100 000 сом дейт. Сурайсың да, кем болсун дейт. Сурайсыңар дейт. Жаш канча, ака, мунун? Кунан экен. 100 кеми бар деп экен. Бийиктен караңыздар. Сурайсыңар дейт. Бул кара канча экен, кара? Кашка. Канча? 80. 80 000 сом кеми бар. Жашычы? Жашын билбейт экен. Точно билбейм дейт жашын. 80 кеми бар дейт мунун. Мен муну тарттым. Тайлардан көрөлү эми. Кичинекей тайлардан. Тайлар канчадан экен булар? 35 000, 40 000 деп атам. Кайсысы 40 000? Наркынысыбы? Нар кара 40 000, мынанысы 35 000. Эркек ургачысычы? Эркек. Экөө тең эле, а? Экөө тең эркек. 35-40 000 дейт ондарына. Биргеден көрө берели. Мына эки чоң тай канча экен? Үчөө экен мындан, а? 45тен. Мынанысычы? 50тен, сүр коён баласы. Кимдин баласы? Сүр коён? Сүр коёндун баласы 50 000 сом дейт. Мыналар 45 миңден дейт. А. Эркек үчөө тең эле? Мына бирөө ургачы, калган экөө эркек экен. А. Сатылдыбы? Жок. Канчадан экен атайлар? 35, 30. 30, 35тен дейт мыналарды. Тайларды. Кеден. Мына үч тай канчадан экен? 40 миңден. 40 миңден. Эркек тайлар үчөө тең эле. Үчөө тең эркек, 40 миңден кемдери бар дейт мынанын. Алардан бери айтып берем. Мына сен алар менен бир пачка. Мына Тай. үчөө эркек, мына экөө ургачы. Мына үчөө эркек, мына чекедеги экөө ургачы. Оо, ургачы. Роса бээ болуп отурган. Көрөтөсүз да кошкон. Акчалары? Акчалар 30дан кам бар, булар 35тен кам бар. Эркектер 35тен, ургачылар 30дан кем бар 40тан дейт. кам бар мына. Чоңдор 40тан. Эркек ургач тайлар көп дейт. Бар. Номер айтып койгула. 706 менен 793 130 номер. WhatsApp бар, а? WhatsApp бар. Көрөсүздөр, тай тойго жетелей турган любой үйгө деле бара берет дейт. Адрес каерде? Акжар айылында дейт, туугандар. Көрөсүздөр. Шамака. Байттыбы, кандайсың? Ден соолугуң Жакшы, жакшыбы? кудай шүгүр. Кайсы баа болуп? Мына тай ургачта. Канча берип койдуңуз? Мыналар 38 бергизем, мен 40 миң берем. Мен дайым март берем. 40 миң бердим дейт мынага. Мына Ургачтай 40 миң бердим. 40 миң берип койдум дейт мына ургачтайга. Ишиңен кеч каласың, берип оңа. Берип кет дейт ичине. Жакшы, соодаңыздарды берсин. Март бала. Ha. Күчтү берет ама. 40 берип коюптур. Өзү билет да. Ооба. Жылтыраган да. Ооба да. Тай канча экен? Канчада аласың, а? 45 миң сом дейт мынаны. Эркекпи? Анан нарктан бери өткөрүп койдубу? Жаңы эле тарттым дейт. Кичинекей кулунду көрөлүчү. Канча экен бул? 30. 30 миң сом. Ургач эркекпи? Эркек кулун. 30 миң сом дейт. Кичинекей эркек кулунду. Мына төрт тай канчадан экен? 50тен. 50 миңден. Сиздерми? 50 миңден дейт. Эркектерби? Бирөө ургачы, о нар чекедеги кара. Мына чекедеги ургачы, калганы баардыгы эркек дейт. 50 миңден дейт, туугандар. Ушундай, каналга катталып, колдор иретинде лайктан басып коюңуздар. Бүгүн биз Куршап айылында жылкы базарды көрсөткөнгө аракет кылдык. Сунуш пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.